Дубайда Ош рестораны бар, сиз билет белеңиз? И бул ресторан самый дорогой ресторандардын бири. Давайте вместе собираться и посмотрим, кандай экен, биздин Ошко жетеби? Минимальный чек бир адамга 25 000 сомдон жогору болот экен бул ресторанда. Мындай акчага атайын Өзбекстандан келген супер пупер шеф повар сиздерге ушинтип бир ташкентский аш жасап берет экен. Менин самый любимый блюдолорумдун бири бул аш, особенно ташкентский мейиз менен жасалган. Прям ашты салганда кисло сладкий мейиздер во рту прям тает, вау. Кстати, сизге аш жагабы же шашлык жагабы? Залга алып чыгып, ушундай шоу менен эттерди кесип, устукандап бергени эле 50 000 сомов. Бизде Ошто складдын аркасында эле тып тып этип эле акашкалар бөлүп бөлүп коет бекер эле. Эгер Дубайга барып калсаңыз, сөзсүз бул ресторанга барып, эс алып, атмосфераны көрүп кетиңиз. Место расположениясы дагы в самом центре города, албетте, традиционный.